Кутман күн, 29-август күнү сделкасы болуп өткөн кардарыбыздын ачкычын тапшыруу болду. Бул турак жай өзгөчө. Өзгөчөлүгү эмнеде десеңиз, ушул видеонун аягына чейин көрүп коюңуз. Батир эки бөлмөлүү, биринчи этажда жайгашканга карабастан, кургак жана дагы балкону бар. KG Недвижимость агенттиги турак жай алууда сизге ачкыч алып бергенге чейин кызмат көргөн. Ачкыч алууда эмнеге көңүл бөлүш керек, ошону дагы билесиз. Бул турак жайдын дагы өзгөчөлүгү, буга чейин англис кружогу болгон экен. Кутмандуу мекендештер, 29-август күнү болгон сделканын ачкычыны бүгүн алдык. Эң баштысы, үй алганда дагы акт прием передачи деген кагазы болот. Бул, албетте, сөзсүз керек. Эгерде сиз өзүңүздүн атыңызга өткөрөм деп калсаңыз, ушул дагы ушул кагазды алып барып көрсөтөсүз. Ал эми кардарыбыз жөнүндө айтсам, Суранов Ниязбек биздин компанияга кайрылып алды. Турак жай жөнүндө айтсам, эки бөлмөлүү, биринчи этаж. Кичине, албетте, ремонт керек. Ага карабастан, жактырып көргөндөн кийин ушул үйгө токтолуп алды. Эмне демекчибиз, кардарыбызды биздин компаниянын атынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алган үйү майлуу, сүттүү үйлөрдөн болсун демекчибиз.